Ардактуу мугалимиме кат. Саламатсызбы, ардактуу асыл мугалимим! Сиз жөн гана окутуучу эмес, тарбия берүүчү, биздин дүйнө таанымыбызды, аң сезимибизди өнүктүрүп, өөрчүтүүчү инсан болдуңуз. Келечекке карай туура жол тандоону үйрөттүңүз. Кээде билип, кээде билбей жолубуздан адашканда, караңгыда жарык берген шам чырак сыяктуу жол көрсөтүп, кайра туура жолго салууга аракет кылдыңыз. Билебиз, биз үчүн аябай чоң мээнет кылдыңыз. Ушул мээнетиңизди текке кетирбей, бүткүл Кыргызстан сыймыктанган, билим үчүн күрөшкөн, дал эле сиз сыяктуу таалыкпай эмгектенген үлгүлүү окуучу болуп эмгегиңизди актоого аракет кылабыз. Өлкөнү жада калса дүйнөнү башкарган адамдар да мугалимден билим алышкан. Адам канчалык бийикке чыкпасын, ар дайым устаты, билим берген адамы андан жогору турат. Сиз биздин жүрөгүбүздүн чокусундасыз. Мугалим деген жөнөкөй эле сөз болгону менен өзүнө канчалаган түйшүктүү мээнетти камтыйт. Окуучуларын өз баласындай көрүп, канчалаган түндөрүн уйкусуз өткөргөн инсан. Сизге арчадай жаштыкты, абадай тазалыкты, суудай тунуктукту, сүттөй актыкты каалайбыз. Эч качан жүзүңүздөн жылмаюу кетпесин. Түйшүктүү ишиңизди ийгилик коштоп жүрсүн. Ажайып күздүн алтын жалбырактарына оролгон кесиптик майрамыңыз менен куттуктайбыз. Сизди терең урматтоо менен сүйүктүү окуучуларыңыз.